Суроо барбы? Сурооңузга токтолгон болсо, сурооңузга туруп жооп бергенге даярмын. Сурооңуздар бар болсо, берсеңиздер болот. Сурооңуздар бар болсо, узатсаңыздар болот. Суроо бериңиздер. Тасаввуф хакында конуша беребиз. Evet. Tasavvuf mecburi değil. Şeriat mecburi. Beş vakit namaz kılmak farz. Ramazan orucu tutmak farz. Zenginsen 40'ı kılmak farz. Mümkünse, zenginsen, mümkünse bir defa hac etmek farz. Yani bildiğiniz İslam'ın şartları. Bunlar şeriat farz. Farzın dışında olanları yapmak teşvik edilmiş. Ama mecbur değilsin. Mesela şimdi öğle namazı, ikindi namazı kılmak farz. Onun evvelinde sünnet, farz değil. Kılarsan çok sevap. Mesela geceleyin kalkıp uyuduktan sonra iki rekat namaz kılsanız, ona teheccüd namazı derler. Dünya ve dünyadakinin daha hayırlıdır diyor Peygamberimiz. Akşam namazından sonra bütün peygamberlerin kıldığı namaz, evvabin namazı, iki rekat kılsanız son derece muazzam. Keza kuşluk namazı. Mesela Allah bize göz vermiş, kulak vermiş. Bak, elimiz oynuyor, tutuyoruz, kalkıyoruz, oturuyoruz. Bunlar hep nimet, saymakla bitmez. Kuşluk iki rekat duha namazı kılsanız, Allah'ın verdiği nimetlere teşekkür borcunuzu ödemiş olursunuz. O kadar kıymetli bir namaz. Ama bu mecbur değil. Tarikat işte, tasavvuf işte, mecbur olmadığınız halde Peygamberimiz teşvik etmiş, tavsiye etmiş. Siz de o sevapları ermek için fazladan oruç tutuyorsunuz, fazladan zikrediyorsunuz, fazladan namaz kılıyorsunuz. İşte o yoldur. Bu yolda tabii namaz etkilidir. Тасаввуф баарыбызга белгилүү болгондой эле, бул ислам динибизде мажбурий эмес. Тасаввуф шариятыбызда мажбурий болгон исламдын шарттары болуп эсептелинет. Билгендей эле, беш убакыт намаз, орозо тутуу, бай болуп калган болсоңуз, зекет берүү жана ошондой эле ажыга барып келүү, булардын баары бизге фарз кылынган нерселер, буларды аткарышыбыз керек болгон нерселер. Шарият бизге ушуну буйрат. Ал эми тасаввуф мажбурий эмес. Тасаввуфта биз өзүбүз кыла турган, пайгамбарыбыз дагы сунуштаган, ошол сунуштаганды аткарсак, бизге сооп алып келе турган нерсе болуп эсептелинет. Мисалга алып карай турган болсок, кайсылар сопучулук, кыргызчада, Кыргызстанда сопучулук деп мындай таанылган нерсе тасаввуф илми. Тасаввуф илми, сопучулук деп таанылган нерсе ашыкча пайгамбарыбыздын көрсөткөнүндөй намаздарды, ибадаттарды кылуу, ашыкча орозо тутуу, орозо бир жылда 30 күндөн сырткары орозо тутуу, бул сооп болуп эсептелинет. Жөнөкөй эле мисал катарында айта турган болсок, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан духа намазы күн чыккандан, күн найза бойлуу болуп көтөрүлүп калган мезгилден баштап, саат, биздин убактарыбыз саат 10-9 арасында болуп эсептелинет. Мына ошол мезгилде ушул намазды кыла турган болсоңуз, Аллах Тааланын берген ниматтарына, көрүп атабыз, колдорубуз бар, кыймылдатып атабыз, басып атабыз, буларды биз жөнөкөй сөз менен айта турган болсок, төлөй албайбыз. Аллахтын алдында булардын нерсесин, эсебин бере албайбыз. Бирок шүгүр кылып кое турган болсок, ошол намазды окуп кое турган болсок, кайсы намазды? Духа намазын окуп кое турган болсок, ошондо биз Аллахтын алдында ошол неаматтардын каршылыгына жооп берген болуп калып эсептелинебиз. Бирок бул намаз бизге мажбурий эмес. Аллах Тааланын элчиси Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи вассалам көргөзгөн жолдор менен, сунуштар менен биз ошол ибадаттарыбызды кыла турган болсок, мына ошол тасаввуф болуп эсептелинет, мына ошол сопучулук болуп эсептелинет.